Ошентип Садыр Жапаров кадр саясатында дагы бир жолу мүдүрүлдү. Бишкек шаарынын мэри кылып бир адамды коюп, элдин каарынан коркуп кайра артка кетти. Эки жолу жолугуп кол алышып, мэр кылган адамынан эмнеге айынып кетти? Алдыдагы сюжет. Садыр Жапаровтун президент катары эң биринчи чечимдеринин бири Марипавты премьер кылып дайындоосу коомчулукта абдан негатив пикир жаратты. Ал чечими жада калса Жапаровтун фанаттарында да колдоо тапкан жок. Мындан кийин Садыр Жапаров кадр саясатында жыйынтык чыгарат болуш керек деп турганда, андан өткөн неудачный дайындоо Бишкек шаарынын мэри болду. Соцсетте популярдуу Балбак Төлөбаевди алып таштап, анын ордуна 43 жаштагы Эрмек Нургазиевди алып келди. Эрмек Нургазиев 1977 жылкы Чүй облусунун Жайыл районунан Ош шаарында чоңойгон, өмүр бою ишкердик менен алектенген, үй сатып баштап, кийин автомойка, кафе иштеткен. Эрмек Нургазиев андан үй сатып алган адамдар менен соттошуусу, адвокат аялды бетке чапкана, Кыргызстан партиясынан талапкер болуп чыккана, 5 октябрдан кийин Сапар Исаковдун жанында пайда болуп, Сапар Исаковтай таза адамдар бийликке келиш керек деген позициясы. 8 октябрда Садыр менин премьерим эмес деп Facebook'ка пост жазганы менен белгилүү. Бишкек Кыргызстандын саясий, маданий, илимий анан эң негизгиси экономикалык борбору. Кыргызстандын экономикасы негизинен Бишкекте. Экономиканын өнүгүүсүндө Бишкек локомотив болот. Бишкектин мэри шаардыктардын арасында жана саясий элитада саясий салмагы бар, тажрыйбалуу, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарда иштеген анан эң негизгиси Садыр Жапаров айткандай кынтыксыз репутациясы бар адам болушу керек. Өкмөттүн түзүмү, башкаруу системасы жаңы түзүлгөндөн кийин анан бардык министрликтен, бардык ушул салык органдарынан, бажы кызматынан жана башка бардык тармактардан өзүнүн адистиги менен конкурс менен түз эфирге коюп туруп, адистерди тандап алып, мына ушул жол менен тазалайлы деп атабыз. Улукбек Мариповту канча сындасак да 20 жыл мамлекеттик кызматта жүрүп, бардык тепкичтерди басып өткөнүн тана албайбыз. Марипов чыгаан реформатор болбосо дагы, анын мамлекеттик кызматтагы тажрыйбасы ал одуна каталарды кетирбегенге кепилдик берет. Эрмек Нургазиев бир күн мамлекеттик муниципалдык кызматта иштебеген, ушул кезге чейин тигил же бул экономикалык социалдык маселени чечүү боюнча сунуш киргизип сүйлөбөптүр. Саясий чөйрөдө авторитети жок кана эмес, такыр белгисиз. Эң негизгиси артынан сөз ээрчиген репутациясы чатак адам. Данного человека, который сегодня назначили Нургазиев, господина Нургазиева я впервые в жизни вижу. Добуш сатып алып, революцияга алып келди деген 3 партиянын бири. Кыргызстандан кандидат болгон. Мындай адамды кайдан, ким таап келди деп таң калып турганда, Эрмек Нургазиев ким аркылуу мэр болгонун өзү тажрыйбасыздык кылып ачып койду. Мүмкүнчүлүк болуп калды, келип кишилер мени колдоп, Садыр Нургазиев менен встреча уюштуруп беришти, мен ушул пландарымды айтып бердим. Мага ишеним көрсөтсөңүз, менин ушундай пландарым бар эле, шаарга өзүм да ушундай жардам бере турган проектлерим бар деп ушул сөз айтылган, эми аны выбор убагында бир встречасы болгон. Андан кийин дагы бир жакын арада встреча болду, ошо менен мага ишеним көрсөтүштү. Ким түпкөлөндө кызматка сизди? Ну, көп эле кишилер. Бир экөөнүн атын атап кете аласызбы? Президенттин айланасындагы адамдарбы? Эми алар ошол кишилерге чыкты, алар встреча уюштуруп берди. Бийликтин табияты ушундай, кадрларды бирөө сунуш кылып кепилдигин алат. Дональд Трамп пикирин Твиттерде жазгандай, Садыр Жапаров Инстаграмы аркылуу коомчулуктун каарынан кийин билдирүү жасап, мэр жарабайт деп артка чегинди. Албетте таза, жаш, идеалдуу кадрлар көп. Маектеше келсең жүзү жарык, иштемчил көрүнөт. Мурда кийин бийликте иштебеген, коррупциялык иштерге аралашпаган деп тандаган кадрдын артында дагы хулигандык, мүлк талаш иштери бар экен. Ошондуктан шаардын мэрдигине коюуга мүмкүн эмес.
Бийликчил сайттар Улукбек Марипов дайындап койгон коомчулук нааразы Эрмек Нургазиевди Садыр Жапаров кызматтан алып салды деп жазып, элдин оюн бурганга аракет кылышты. Бирок конституция боюнча президент мэрди кызматтан ала албайт. Эрмек Нургазиев болсо, мени эч ким кызматтан алган жок, Жапаров антип жазган жок, ал фейк баракча деп билдирди. Ал эми президенттик аппарат фейк эмес Садыр Жапаровдуку экенин тастыктады. Бирок ушу саатка чейин премьер-министр Мариповдун Нургазиевди кызматтан алган буйругу чыга элек. Ал арада Садыр Жапаровдун кеңешчиси Андрей Акимов наркотик ташып соттолгон адам экени белгилүү болду. Ал 2005 жылы ири көлөмдөгү наркотик менен Казакстанда кармалып 10 жылга соттолгон адам экен. Жапаровдун кеңешчиси соттолгон адам экени аныкталган соң, президенттик аппарат ал 3 февральда иштен бошотулганын билдирди. Буга чейин өкмөттүн аппарат башчысы Бакыт Аманбаевдин жардамчысы дагы соттолгон адам экени белгилүү болгон. Анда дагы өкмөттүн аппараты ал адам мурда эле жумуштан бошотулган деп кутулган эле.